Ассалам алейкум, туугандар! Назарыңыздарда кайрадан эле «Базар жок» канал. Бүгүн мен Бишкек шаарында бир столярный цех же болбосо жыгачтан болгон тепкичтер, эшиктер жасаган цехте турам, туугандар. Бул жерде көрүп турганыңыздардай, 100% кара жыгачтан болгон эшиктерди мынакей жасашат экен жана тепкичтерди. Заказ берсеңиздер болот, доставкасы бекер жана орнотуп беришет экен, өздөрү барбы бул жердеги уста балдар. Мынакей, бул жерде бир көргөзмөгө жасалган тепкич деле бар. Негизинен бүтүргөн иштерини сиздерге бул жакта сүрөттөрүн деле көргөзүп коеюн, туугандар, аларды деле көрсөңүздөр болот же болбосо «Шарып тепкич» деп Инстаграмдан издесеңиздер, бүтүргөн иштерини, ошол үйлөргө барып орноткон тепкичтерди, эшиктерди көрсөңүздөр болот, туугандар. Моундай кара жыгачтан, 100% эшиктер моундай кара жыгачтан жасалат экен. Мынакей, бул жерде ошол эшиктер жасаган аппараттар да бар экен. Анан бул жерде эшикке тепкичтерге кеткен кара жыгачтарды кургатчу бөлмө бар экен, туугандар. Ушул жерде кургатып, анан тиги цехке барып эшиктер, тепкичтер жасашат, туугандар. Мына, көрүп турганыңыздардай эле, жалаң кара жыгачтар, толук түрдө ушул жыгачтан жасалат. Ички тарабына эч кандай картон, башка нерсе кошулбайт экен, туугандар. Краскалары деле, уста балдардын айтуусуна караганда, качественный краскалар. Жана айткандай эле, Инстаграм баракчасынан кирип көрсөңүздөр деле болот өзүңүздөр бүтүргөн иштерин, туугандар. Азыр бул жерде толук бүткөн эшик, тепкичтер жок экен. Негизинен заказ менен кылышат экен, туугандар. Көргөзмөлөрүн, ошол бүтүргөн иштерди Инстаграм баракчасынан көрсөңүздөр болот. Бул жакта кургак кара жыгачтар, мынакей. Анан бул офиси, туугандар. Кимден ким заказ алса, келип, жылуу, жумшак, шашпай соодалашып заказ берсеңиздер болот. Анан мынакей, «Шарып тепкич» деген бул жакта мындай китептер деле бар экен. Кирип, тепкичтерди, эшиктерди өзүңүздөр тандап, ушул жерден алсаңыз, заказ берсеңиздер болот, туугандар. Мынакей, бул жакта эшиктер, бөлмөлөр аралык эшиктер бар экен, туугандар. Мынакей, толугураак түрдө, туугандар, могу «Шарып тепкич» деген Инстаграмга кирип деле көрсөңүздөр болот или бул жакта бул уста жигиттердин номерлерин калтырам, звонок кылып сүйлөшүп көрүңүздөр. Дагы бир жолу айта кетейин, Бишкек шаарына доставка бекер, туугандар. Анан бул жердеги усталар өздөрү орнотуп беришет, туугандар. Анда эмесе мен сиздер менен коштошом. Кийинки чыгарылышка чейин саламатта калыңыздар.